Кайтып калат экен. Мурдагыдай улак болбой калып турат айылда. Өзгөрүп кетти да. Өзгөрүп турду. Мурда тээк, жип деген нерсе болчу эмес да. Топтоюн деген ой жок экен. Ой жок эле. Ол маалда ушул аксакалдарга эле бөлүп берет элек. Болбосо анан ошонун жаш балдар болсо, жаш балдарга берип коет элек. Өткү мындай кичине өтүп коет эле да. Эми ошо өдө кылганда карма дейт эле. Өдө кылып Эңилгенде. аттын жалына чыкканда карма дейт эле. Колуң торбого тийип өдө кылганда кармайт эле да. А биз ондой тээке салыш каякта, жөн эле шыйрага келеби, карды келеби, кармап эле торпокту көтөрүп алат элек. Кадыр акамдын өзгөчөлүгү, Кадыр акам катта балбан болом. Өзүн өзү мактабайт да. Өзүн өзү мактабайт бул киши. Омалда демек аксакалдар, мындай аксакалдардын орду бар экен эле да. Орду бар эле да, бала. Аксакалдардын сөзүн алат элек да. Мына жерге чап төгөрөнтө жерден чыкпайт элек. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу биздин YouTube каналдын көрүүчүлөрү! Биз ошол интернет тармагында, соц тармакта ошол Мамат балбанды тартпайсыңарбы, ошол балбанды уюштуруп берели деп, Россияда иштеп жүргөн биздин мекендештерибиздин, Кыргызстанда жүргөн ошол жаш улакчылардын суранычы менен мына Теке айылына келип отурабыз. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, артыбызда керемет жаратылыш, абанын тазалыгы мына ушул жерге келсең сезилет экен. Бизди ушул жерге алып келген, бүгүнкү ушул иш чараны, ушул көрсөтүүнү уюштурган Автандил агабыз болду. Саламатсызбы, Автандил агабыз! Ушул Мамат балбандын баласы болот экен. Бүгүн толугу менен ушул көрсөтүү бүткөнчө сиз алып жүрөсүз да? Ооба. Азыр кайсыл жака барабыз, абабыз каякта, ошодон айтсаңыз. Азыр Тээк айылына түшөбүз. Атам ушул айылда, Тээкеде турат. Ушул жерде жашайт? Ушул жерде жашайт. Сиз да ушул жерде төрөлүп өскөнсүз да? Ушул жерде төрөлүп өскөнбүз. Учурда Мада айылында жашайбыз. Сизден баштай берейин көрсөтүүнүн башында. Сиз улакка кандай кызыгып, кичине жолдодуңузбу атаңыздын жолун? Атабыздын жолун кичине жолдодук. Анан Россияга кетип калып, ошо менен улагыбыз токтоп калды. Эми кичине кичине чабып атабыз дагы. Кандай токтоп калды? Россияга баргандан кийин чаппай калдыңызбы? Россияда көп жыл жүрүп калдык да биз. Эми чабып аткан маалыбызда Россияга кете бердик турмуштун. Эмне себеп болду эми? Турмуштун айынан кеттик да, жокчулук да. Анын арасында да негизги себептерибиз бар. Биз улакта, чоң улакта адамдар көрө албастык менен тебелетишип, өчөшүп кеткен да барып. Эмне деп өчөшүп кеткенсиз эми? Ат алып келип, силер менен чабышам деп кеткен да. Ал жака барып калдык, Россия жаап калды. Акчанын көтүнө түшүп, ошентип улакты унутуп кеттик да биз. Атаңыз айтпадыбы: «Кой, балам, мына жерде эле чап»? Атам кетип атканда айтты: «Эми, балам, кой, дагы мен алып берем, чабасың», — деди. Мен атамдын тилин албай кете бериптим да. Ошентип улактан кыйла алыстай түштүк да. Быйылкы жылы эми кичине аз маз аз маз чабып атабыз. Эми мурдагыдай эмес да, жаштык бөлөк экен. Сиз Да. аябай баягы болуп турган убагыңызда кеткен экенсиз да, баягы күчкө толуп турган убагыңызда. 2011 кеткенбиз да. Жаш убагыңызда. Жаш убакта кеткенбиз. Азыр арман жокпу? Эми арман болот да, кандай болбой калат э? Мурдагыдай болбой калат экенсиң да, эңеле албай калат экенсиң мурдагыдай, жүрөк кайтып калат экен. Эми мурдагыдай улак болбой калып турат айылда. Өзгөрүп кетти да. Өзгөрүп турду. Мурда тээк, жип деген нерсе болчу эмес да. А сиздин жаш убагыңызда ошондой болгон болсо, демек атаңыздын убагында такыр башка болсо керек. Алардын маалында эми өтө бөлөк болсо керек. Азыр маекте билинет, кудай кааласа. Атам менен сүйлөшкөндө билесиңер да. Эми биз тээк, жип азыр деле түшүнбөйм мен ачык эле да. Эми балдарга кичине жардам кылып жүрөбүз, өзүнүн тээкелик балдарга жардам кылабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу биздин катталуучулар, биз мына жогоруда айткандай ушул суранычтар боюнча ушул Мамат абанын үйүнө келдик. Бул жерде Мамат. мына Кадыр палбан абабыз дагы ушул жерде экен. Биз үчүн жакшы болду негизи, ушу Кадыр абабызды да сурагандар бар. Анан кандайсыздар, анан жакшы отурасыздарбы? Жакшы. Иш кыйналбай, ден соолугуңуздар кандай? Жакшы, эң жакшы, эң жакшы. Кызмасы эми Кантип кары отурасыздар? Карылы экен, балам, 80га чыктык. Ошо бир күнү барып, бир күн сооп алып жакшыбыз, кудайга шүгүрбүз. Биз эми ошол азыркы жаштар ушу сиздердин баягы. Сөзүңүздөрдү уккусу келет экен. Башта кандай болгон улак, азыр кандай, ошону сиздердин оозуңуздардан уккусу келет экен да. Алгач эле ушул өзүңүз, сизден баштасак да, Мамат аба. Сиздердин учуруңуздарда мындай улакчы болуш чынында кыйын экен эле да. Жана жерден көтөрүп, жерге түшмөй деген жок, тээке салмай жок. Сиз негизи өзүңүздөн баштасак, ошо улакка кантип аралашып калдыңыз, анан кандай эле негизи ошол убакта? Биз улакка аралашканда жашыбыздан улакка аралаштык. Негизи окуп атканда эле аралашканбыз. О маалда улак мындай тартиптүү болот эле. Аксакалдын сөзүн угат элек. Ана жерге тур десе, ошол жерде турат элек. Биринчи аксакалга ашырып берет элек. Аксакалдын батасын алып туруп, анан улак башталат. Улак башталат эле. Ондо калаш, челек, өзбек тон, кичине өтүк коюлат эле. Сорунга. Сорунга. Ушинтип, анан ошолорду таштайт элек алыбыз жетишинче. Демек, сиздер мындай атайын сорун, баягы улактан мен байып кетейин, бир дүйнө Жок, топтоюн деген ой жок экен. Ой жок эле. Ол маалда ушул аксакалдарга эле бөлүп берет элек. Болбосо анан ошонун жаш балдар болсо, жаш балдарга берип коет элек. Өткү мындай кичине өтүп коет эле да эми. Эми ошентип чаап келдик. Канча жашыман чаптым дедиңиз? Сегизинчи класска окугандан чаптык биз. Охо. Сегизинчи класс бүтүрдү. Сегизинчи классты бүтүп, сегизинчи класс бүтүп эле жылкычы болгонбуз эми. Ошонон ошо улак аралашып, Алла кичине оомат берип койгон экен, эптеп чаптык. Улактан башка эмне жумуш кылдыңыз? Жылкычы болдум көбүнчө. 90-жылы тарагыча жылкычы болдум. Союз тарагыча. Союз тарагыча жылкыда жүрдүм булак. Өмүрүңүздүн көпчүлүк бөлүгү ат үстүндө өтүптүр. Ат Деди. үстүндө өттү биздин өмүрдүн көпчүлүгү. Эми улакчы болуш үчүн кандай болуш керек адам? Улакчы болуш үчүн Кара күч болсо эле болдубу же? Жок, туруктуу болушуң керек. Бирөөгө каяша айтпашың керек, элден, аксакалдардан бата алышың керек. Аксакалдар айт, кой дегенде коюшуң керек. Бирөө кайра тартсам, майли деп коюш керек. Ондой өчөшпөш керек да. Ушул маалга чейин чаптык, бирөөдөн наалат албадык, ушу эки аксакал экөөбүз. Бирөөнү кайра тартпадык, алыбыз жетсе алдык, алыбыз жетпегенде алдырдык, ушундай. Экөөңүздөр чогуу чаап жүрдүңүздөр. Чогуу чабат элек. Бир элдик биз да. Бир жерлик. Ака укабыз өзү эми. Тууган. Тууган. Кадыр аба, сиз айтсаңыз да. Бир ууруданбыз. Чогуу чаптык деп атпайбы Мамат аба. Азыр улакчылар бир команда болуп алат экен дагы. Палбан болбосо деле, өзү атактуу, бир жерде атагы чыккан болсо эле болду. Ошол ортого алып туруп эле, эки жагынан коргоп барып эле улак таштатып коет экен. Жерден түшүп алып берип атат да азыр. Жерден түшүп Жерден көтөрүп алып түшүп. берип коет экен. Ооба. Палбан ким экенин билбейт экенсиң. Бизде ондой эмес эле бала. Бизде ушу ас салып, ас салып, аксакалдар алиги бей жорун ас салгандарды эми токтотуп коет эле. Ондай ас салбай, жерге эңкейип атат мына палбандар деп. Өдө кылганда карма дейт эле. Өдө кылып, Эңилгенде аттын жалына чыкканда карма дейт эле. Колуң торпокко тийип өдө кылганда кармайт эле да. А биз ондой тээке салыш каякта, жөн эле шыйрага келеби, карды келеби, кармап эле торпокту көтөрүп алат элек. Аксакалдар эңкейткенде ас салдырбайт эле. Кой, ас салбагыла, эңкейип атат, өдө болгондо сал деп. Ушу өдө болгондо талайт эле. Аттын жалына көтөргөндөн кийин талай берсе болот да. Талай берсе болот эле, талайт эле да. Эңгеринде Анан өдө алып кылганда алат да. Анан алганыбыз алып кетет элек, алдырганыбыз алдырат элек. Мына ушинтип чааптык эле. Демек, баягы илгерки ошо сиздердин убагыңыздарда, ага чейин чыныгы баягы кыргыздын жаш балбандарын, ушул жаш жигиттерин жоокерликке тарбиялаган бир оюн болгон экен да. Ушундай болду. Азыр эми андай болбой калыптыр. Азыркы улакка көз карашыңыздар кандай? Азыркы улактарга эми азыр чыдабасыраак болуп калды. Тээке салат, түшүп алып берет. Койду укпайт, аксакалдын сөзүн укпайт азыр. Азыркы палбандар. Палбандар Жаштар. чаап атат, рахмат ошолорго. Жакшы эле чаап атат. Ушу жерден тээк менен көтөрүп алып берип коюп атат да күчтүү сорундарга. Жөн кармабайт да. Жөн кармабайт да. Албай атат да. Жөн кармап алса гана. Илгерки бизде, биздин убакта оор торпок болсо, мына бул аркаңкы буунду бир буунап коет эле. Анан моюн терин тешип коет. Неге? Оор торпок болсо да. Оор. Кармаган. Кармаган ыңгайлуу кылып. 90 килолук торпоктор союлуп калса. Бул палбан экөөбүз кетип атканда маслихатташып кетет элек. Бизге саал оорураак сойсо экен. Кудай. Экөөбүздөн башка ара албаса экен деп. Ошентип кеткенбиз. Мындай неме Чабат элек. Атаандаш азаят да. Оор болсо, анча мынча ана Балдар чака ала албайт да. Жөлөп турат эле, биз салып коет элек да шарт деп. Жеңил болсо, баардыгы эле көтөрүп Жеңил коет. болсо, баардыгы асыла берет. Ушундай. Ушундай эми биз эми ушинтип чаап, азыр эми 80ге жакындап калдык. Аксакал 80ге жакындап калды, мен мына 2 жаш кичикмин аксакалдан. Катар эле экенсиздер да. Катар эле. Эми мына сиздердин убагыңыздарда интернет деген, мына телевидение дагы жакшы актуалдуу болуп, мындай өнүгө элек заман болгон да. Ошондой болгон. Бирок ошого карабастан ошо коомчулук сиздерди аябай жакшы тааныйт экен да. Ооба. Ошо тааныган үчүн ушуну тарткыла, мындай Тээке деген айылда ушундай палбандар бар депчи кайрылып. Рахмат, балдар. Ошого мындай эми сиздердин аракетиңиздер, талантыңыздар себеп болду да. Бир улакта дейли, мисалы, бир улакты мисалга алайлы, сорунду бир күндө эң көп таштаганыңызды айтыңызчы сиз, Мамат аба. Мен бир күндө мына лангарда үч тай катар койду эле, үчөөнү тең таштадым. Апыз деген баланын аты менен. Бул эми бир улакка барганыңызда. Бир улакка барганым. Ошо эң көп тай таштаганым ошо үч тай катар таштаган. Корулга бардым, эмен Сагынбайдын көкөсүн алдык эле. Алайда. Алайда. Бирок таш болуп калды ошо берки эмен Көлөн аканын үйүнүн жанында. Ошол жерде эми үч тай койду эле, үчөө тең маңашып кетти ошол жерде. Корулду. Анан ошо досторум менен аралашып калат элем, ошо Ыдырыс арбактар менен. Эй, эмне болду, баардыгы эле мага таштады. Сен сыйлап койдук да, дос деп коет эле. Ушинтип таштадык Бирок эми. ушул сөзүңүздө мен көп улакчылар менен сүйлөштүм. Жан бар да. Башка региондун балбандары келсе, сыйлап берген дагы Ооба, сыйлашат. салтыңыздар бар экен да. Сыйлай, сыйлай. Коюп берип, э? Коюп берип, койгула, үч балбанга тийбегиле, бир жерден келди, бир элден келди дейт эле. Олар келсе, биз сыйлайбыз ушундай. Корулга дайым көп барабыз. Азыр бар барып турабыз. Азыр барып Мына, турабыз. ушу аксакалдар болуп улак сайын калбайбыз. Кайсы жерде улак болсо, барып турасыздар. Ооба, барып Корулда турабыз. болобу, Советте болобу, Бишкекте болобу, бара беребиз. Бишкекке ham бардык бир эки Бир жылы 29 градус суукта Ыдырыс арбак чакырып туруп, Бишкекте. Келгиле, райондо улак болуп атат. Ошого барып алыппыз. Барып анан тамашасын көрүп келдик, ондо чаба албай калган маалыбыз эле. Тамашасын көрүп. Эми сиздерди мындай сыйлуу конок катары чакырат. Сыйлуу конок кылып, ошол жерде аябай сыйлады. Мына биздин депутатыбыз бар эле, ана алайлык ким? Акмат Келдибектин короосу бар экен ал жерде. Ошол жерге бардык. Сыйлады. Короосу алыптыр, ипподромдой кылып. 20 аты бар экен. Ошончо эгер, ошончо кой, ошончо жылкысы бар экен, ал жерди көрдүк. Сиздерди сыйлаптыр да Акматбек Келдибек. Ахмет Сыйлады. Келдибеков сыйлап, ошол жерден аксакалдар келиптир, мынаны бергиле, ананы бергиле, аябай сыйлады. Рахмат сыйлады. Кыргыз үйдү тигип, койду Ошол союп. жерлерге келип, биз менен тааныш болуп калды эле киши эми. Депутаттыкта келип, биз барганда эле тааныды. Ушул жерден келдиңерби, аксакалдар, деп. Ошол жерден келдик деп. Эми сиздер менен мындай сыймыктанат да. Биз жаштар сыймыктанышыбыз керек да. Мисалы, ар бир улут өзүнүн улуттук спортунан чыккандар менен сыймыктанат. Тилекке каршы, азыр ушу жаштар ошо башка өлкөнүн спортторуна кызыгып, ал деле жакшы нерсе, бирок биздин улуттук оюндар бул биздин мындай өзөгүбүз да, идеологиябыздын бир бөлүгү да. Ошон үчүн мына биз дагы ушул көрсөтүүлөрдү тартып, ушул интернетке таратайлы деп атабыз. Чоңунун аты Кадыр, бери кичинесинин аты Мамат. Бул ушул өрөөндүн 21-кылымдын, 22-кылымдын ортосундагы кадырлуу балбандары ушулар. Таанымал Кыргызстанга, Өзбекстанга, буягы Казакстанга таанымал палбандар, билбейм эми, болсо керек, камыраак болсо керек дейм. Бул экөө көп жерге таанымал кишилер. Анан бул экөөнү кичинебизден ушул булакта ээрчип жүргөнүбүздө, адамдын баардыгына эле күч кубатты Кудай бере берет. Акылды хам кошо бериш керек. Булардын ошо күчү менен акылдары хам төп келишет. Буларды тетир тартып, нары бери кылып кетип аткан палбандарды хам жакшына жумшак сөз менен алдап алып жүрүштү. Кара күч менен хам алып жүрүштү. Бул палбандардын артыкчылыгы көп. Буларды, палбандарды палбан кылган мына ушу Тээке эли. Теке эли өтө бул өрөөндө ынтымак эл болот. Мына ушу кишилерди кичигибиз аркасынан ээрчип, чоңдорубуз, аксакалдарыбыз ушуларды ээрчитип, каерде болсо ушуларды алып жүрүп, ушул мәркемелерге жетишти булар. Сизден баштасак эми, сизден сурайлы эми. Сиз кантип улакчы болуп калдыңыз? Мен кичинемде эле, кичинемен чаптым. Мен дагы ошо Кең-Колот деген жерибиз бар, мектепте окуп атканда китепти айнектин тешик айнекке коюп, эшикке чыгып, агайларды эметип коюп, улакка кетип калчумун китебимди көтөрүп, улак тамаша кылганы. Ошондон улакка ышкылуу болуп атам. Сиз деле ошо окуучу кезиңизден баштап Окуучу эле? кезимден баштадым. Анан чаптык, бирок кийин барып жакшы аттуу болуп кеттим. Жакшы ат алып, анан ошол аттын күчү, жакшы ат улакчы кылат да адамды. Ол адамдын күчү керге жарабайт ошо. Демек, ат келишиш керек экен. Ат келишкенде, анан кийин улакчы болот да. Мас келиштен болот да. Анан эми адамга оомады келип калганда, колхоздун жылкыга минген атыям жүгүрүп калды мага. Жылкыга мин деп ат берген колхоз, бир Жигули деген көк ат берген. Өзүм ошо байлап, кунан пыштыларынан байлап койгон экен. Сен тандап ал деди, ферме бирди алып келдим. Ушул аттан жүгүрүп кетти да кийин. Демек, адамга оомат келгенде келише Оомат берет экен келгенде да. келише берет экен да. Анан көп жерде чаптым. Эми көп мен сорун таштагандарым, бир үч атты жабдыгы менен таштадым нактай. Эки атка жабдыктуу ат койду эле, ушуга шерик болдум Лаңгарда, Бекжарда. Анан бул жерде Текеде бир аш болду эле, чоң аш, ондо бир ат койду эле жабдыктуу, ону таштадым. Анан Папанда чоң улак болуп, жабдыктуу ат койгон экен, ону таштадым. Он келип ашып кетип атты. Эмесе мен өңөрүп кетчү палбандар ушулар. Эми кудайым оомат берип калганда ушундай болуп калат экен да. Сиздердин убагыңыздарда азыркыдай эми чоң сорундар дагы аз болгон да. Жок болгон ол убакта ондой бир кой коет эле биз эң Эң каттасы. жогоркусу. Жогоркусу же болбосо бир улак коет эле. Бир мынагы көк чулда улак болуп калып, эми мактанычка туура келип калды. Бир көк атым бар эле, алып бир улак койгон экен, таштап алып келдим да. Ошондо бир Карим деген чал: «Эй, Кадыр, бу көк чулун үргүлчү чурулдатып, бир улагын алып баса бердиң, ата желмогуз», — деп келип атты. Мындай баа берген экен да. Эми баа берип, эми оң келип, кудайым оң салганда оң келет экен. Салганда эч ким эмес. Ошондо. Эме карайын деп калганда тайпай төпө. О, аралашып калды да. Аралашып, кичине ошолордон алдык. Ушундай. Эми азыр экөөңүздөр чогуу чаап, эми чогуу чоңоюпсуздар да. Бири бириңиздердин өзгөчөлүгүңүздөрдү айтып бериңиз. Сиз Мамат абанын өзгөчөлүгүн айтып бериңичи. Улакчылардан өзгөчөлүгү кандай эле, эмнеде? Маматтын өзгөчөлүгү күчү көп эле, бу доңуздай. А, кара күчү көп экен да. Кара күчү көп эле. Анан машы бир кармап кучактап калганды Кое ол өлүп кетсе кое бербейт эле да. Мен барып кармап калып: «Эй, кое берме, ашып калды», — десем гана кое бербесе, башка өлүп кетсе кое бербейт эле. Ушундай чабат эле. Кара жүгөй чабат эле да. Кара палбан экен да. Палбан эле, палбан эле. Мага караганда алда канча палбан да. Кара жүгөй чабат эле. А мен болсо кичине Форпоң элем да. Тилдүү карык эле, тилдүү карык элем. Үлкөн үлкөн балам, балам сада болоюн. «Кое бер, кое бер», — деп мамиле кылып берет элем. Анан кое беришет эле. Ошентип чаап. Сиз Кадыр абанын өзгөчөлүгүн айтып бериңизчи. Кадыр акамдын өзгөчөлүгү, Кадыр акам эми катта палбан болом. Өзүн өзү мактабайт да. Өзүн өзү мактабайт. Бул киши бир Жумабай деген катта палбан той кылган. Ого бардык. Ноокатта. Ноокатта аты чыккан катта палбан эле. Башы мына бир казандай бар. Чилдерде той кылды эле. Барсак, «Келдиңер, палбандар», — деди, келдик дедик. Кичээ күнү кечирээк бардык. Бир жерге конок кылды, жаттык. Эртеси анан бул киши бардыгыбызды сыртыбыздан жакшы таанышат элек. Сүйлөшүп эле элек. Анан бул кишини: «Өө, Кадыр балбан, берге, мына тандырды көрүп койчу», — деди. Тандырга мындай. Узун узун көчтү сайып, шашлык кылып коюптур. Мамат Болвонду билем, ол Кебейт берди. Бизге жолой албайт, ол ичпейт, бери келчи деди. Анан бул экөө барып отуруп калды. Бир маалда биз мындайраакта отурабыз, бир маалда эки шияракты дароо эле бошотуп коюпту баягы шашлык менен. Азыр Болбон эми, Мамат Болбон экөөң бара бер энди, ошол жерде көрүшөбүз деди булакта. Шилденин күнүндө топу кийип алыптыр, өзбек топ теллеп жүрөт эй, буруп. Өзү эми жүдө жоон киши. Чоң полбон эле. Анан бир маалда турсак, анан ал жерде анан эңиш кылып калды. Эңиш кылып калды эле, биринчи эңишке ушул Кадыр акам чыкты. Анан мен мындай турсам, жанымда бирөө турган экен: «Э, бул бала каерден келген, үшүп эле неме экен?» — деп калды. Шыңга бойлуу экен да бул О жагы. Маалда арык элек да. Анан: «Э, бул менин акам болот, Текеден келдик», — десем, баягы бала жанымдагы киши айтат: «Буну азыр эле алып ыргытып берет ол», — дейт. «Э, кандай алып ыргытып?» — дейт. Бирөө чыгып алды, козат менен бир ката полбон. О, башка. Көлөмү чоң болсо керек. Көлөмү чоң. Десем айтат: «200 килолук солярка бочка барбы?» — деди. «Ошол солярканы коюп туруп, машина менен машинага ушундай таштайт», — деди. «Уну бир катын тууган, буну бир катын тууган, карап турчу», — дедим. Деп кармаганда эле, бул киши кармаганда эле эгарга батты да. Басканда болам күчтүү экен, шарт тартып алды. Тартып алганда эле мени зоруктап калышты. Бир Карымшак деген аксакал да, экинчи эңишке сен чыгасың деп. Анан кийинкисин көрбөй калдым. Анан бир маалда ажырашып кой койгон экен, аксакалга бериптир. Анан мага Кенеш деген аксакал, анабы Курбанбай деген аксакалдар бата берип туруп алды: «Балам, экинчи эңишке түшөсүң, болбойт». Мен ошондо экинчи гана жолу эңишке түшүп атышым эле, жашыраак элек да. Бирок улакты чаап жүрөсүз. Улак чаап, экинчи жолу түшкүшүм эңишке. Анан Кармыш ака бизден катта балбан эле, түш десе гана айт да, сен түшөсүң деп. Анан Дөдүбан деген аксакалдын бир кашкаты бар эле, ошону берем, түштү. Анан таш балта деген неме экен, майкачан чыгып алыптыр шилденин күнүндө. «Эй, бала, колтугуңду сөгүп алам, чыгып кет», — деди. Сизди? Мени. «Ака, бир кармашайын, анан чыгып кетейин», — дедим. Оозум келиптир, чын эле коркуп турам. Чоң киши экен да, же ичип алган, же бир бала да, эми аны билбейм. Анан ушинтип келатат, усталап байлап байлап туруп, мына эки колум жерге кире түштү. Кире түшкөндө бир силкем, чалт деп жерге түштү да. Анан Өзү кармап турган. Ошо аттын үстүнө ыргытып жүрүпмүн. Ол сизди кармады да бирок. Ооба, жок, мен кармап кеттим. А, сиз кармап кеттиңиз. Мынантип келатканда кармап кетти. Эки кол кире түштү эле, катты тартсам, түшүп кетти. Түшүп кетип, анан чаап келсем, баягы эки аксакал ыйлап алыптыр: «Айланайын, балам, бая эле түштү», — сылабайт. «Жогол мынан андан ары, жогол», — деди. Бир кой койду, алышты аксакалды. Ушинтип чаап келгенбиз уга. Бу аксакал ам катта болбон эле. Ол убактагы сорунду албайт элек. Албайт элек. Ошо Ылгыл аксакалдар бөлүп кетет эле. Ат менен таштаган сорунубузду эми эле. Улакта эңиште айырмасы. Кийин алчу болдук. Кийин алчу кийин болдук. алды. Ошентип башталып турду. Ооба. Кийин алды. Алчу болдук, эми жалган айтпаш керек. Омалда демек аксакалдар, мындай аксакалдардын орду бар экен эле да, э? Орду бар эле да, бала. Аксакалдардын сөзүн алат элек да. Мына жерге чап төгөрөнтө, ошол жерден чыкпайт элек. Биринчи аксакал Мыйзам бар экен. Мыйзам бар эле. Ө, балдар, менин аксакалым айтат эле, мисалы, мына кишиге айтат эле: «Э, Маматты айтып кой, мындай талаалабай ортого чапсын», — дейт эле. Аксакалдардын айткандай чабат элек да. Биринчи барган жерде сорун албайт элек. Биринчи аксакалдарды бир жеткирип коюп, кокустан бирөөгө ашырып берсең, бирөө алдырып берсе, кайтып барып алып, дагы ошол аксакалга ашырып берет элек. Анан бу аксакалдар бата берет эле: «Балдары менен баргыла, эми сорун ала бергиле», — деп. О сорун эмне? Каллаш, Чай. өзбек тон, чай, челек, ушундай. DVD, CVD кийин кошулду. DVD, Кийин CVD кошулду. Кийин Кийин кошулду, кийин кошулду. Тарты менен кайсы жактарга бардыңыздар? Өзбекстан, ушу кырдыңыздар да, э? Буягы Өзбекстанды Совет, кырдык. Каракулжа, баягы Фрунзе районуна чейин бардык. Буягы Баткендин бир аграгына бардык. Кыдырып чапчы экенсиздер. Кыдырып чабат элек. Ноокатка. Ушу атчан барат элек. Азыркыдай портер жок. Каякта? Каякта портер, айнанайын? Өзбекстан машина жөнөтүп алып кетет эле. Өзбекстан. Колхоздор. Колхозго барып Али же облус Өзбекстандын той намынан кылган. чабат элек. Колхоздун атынан чабасыздар. Ошол Ошонун колхоздун атынан коммуна чабат. Колхоздун атынан барып чаптым мен. Ошол жерден жүктөп кетет алар өзү. Ат батыбыз менен жүктөп кетсе эле. Мындай да, абалар. Мен бир улакчыга дагы суроо бердим эле да. Адам аябай күчкө толгондо, мисалы, сиз деле сездиңиздерби, мисалы, адамга көз тиеби экен? Бизде, кыргызда, көз тийүү деген бар го. Тиет, тиет, көз тиет. Байкадыңыздарбы ошону? Бир ошо Жан Кармыш деген балбаныбызга ушу көз тийип өлдү. Лагландык болот эле, аябай балбан эле. Көз тийип. Бою узун да, азыр экен, колу ушунча бар эле. Охо. Катта. Көз тиет экен да. Көз тиет. Эми азыр ошо сиздердин убагыңыздагыдай палбандар чыгабы? Эми мындай адам кичинерип кетип атат деген анализ бар да. Эми чыгып атат эми. Бар эми бизден балдардан. Эми биз телик болбосо эми бизден бираагыраак болот, кудай кааласа. Болот, бар. Эми ал 90 кило көтөрбөсө эми 60 килону көтөрөт да азыр. Ошо мен да ошо таң калып атам да. Мисалы, азыр 90 килограммдык торпок сое турган болсо, көтөрө турган палбандар чыгабы деген ой келип атат да мага. Эми бар арада анча мынча жерлерде. Азыраак, а? Азыраак бар. Мисалы, сиздердин убагыңыздарда, сиздерден баштап көп болгон да. Көп болгон, ооба. Бизден башта торпок азыраак эле болсо керек эле, азыр экен така көп болсо керек эле. Таканы көп чапкан. Кийин анан торпок биз күчөптүр. Кийин биз торпок мындай улак күчөдү. Чапкандан кийин анан торпоктор башталды. Башта така көбүрөөк болсо керек эле биз эс тарткандан мурун. Мен ошондой деп ойлойм. Анан торпогон болсо керек го. Биз каерге барсак, биз Маматтын, Кадырдын жеринен десек, Мамат мындай палбан эле, Кадыр мындай палбан эле деп, каерге барсак, буларды биз только мактоосун гана угабыз. Анан мына айыл арасындаям, Кыргызстан боюнча мына тейкениям көп жерге тааныткан ушул эки аксакалыбыз болот. 2013-жылдары биз жаңы окууну бүтүп, Таш-Короо деген жерге, Таш-Короого бардык. Чоң улак болду. Ошол жерде көп элдер коногу менен болду 2 күн. Адамдар көбү түнү конок болбой калып кетти. Биз барып, биз Мамат палбандын, Кадыр палбандын жеринен келдик десек, бизге бир чоң койду жетилетип берди. Эми биз ушул аксакалдар менен сыймыктанабыз. Эми бул аксакалдарды айтып бүтсөк, теги эле түгөбөйт. Бул өздөрү айтып берди. Анан биз эми буларды ушунчалык сыймыктайбыз. Булар ушу тейке элинин, мына биз эми жаштар кичине улак чаап келип атабыз. Ушу пешенебизге тынч болсун деп, дайым булар менен сыймыктанып дуба кылабыз, өмүрлөрү узун болсун. Эми өздөрү Кадыр таган болот, өзү эми коркутуп атат го, мен кетип калам деп азилдешип. Кетпең, эми дагы бир 10 жыл, 10 жыл бизге насаатыңызды айтың дейбиз. Ошентип жүрөбүз. Эми буларды кумир өтө катуу туттук. Биз эмес, бул Кыргызстан боюнча эле бул тааныгандар кумир тутту. Булар эми эңиш боюнча бул астынан бир ам палбан чыкпаган дейт. Өздөрү эми айтып берди го. Каерге барсак, өздөрү айтат, палбан чыкпаган ушунчалык. Эми булар азыркы Манас Ниязовдор чыгып атат го. Ондой интернет болгондо, булар совсем дүйнө жүзүнө таанылып кетмек. Просто азыр интернет чыккан маалда булардын жашы өтүп калды да. Эми жашы мурун деле өтө таанылбаган, азыр интернет болсо, мындан да жакшы таанылмак. Биз эми булар пешенебизге тынч болсун, тейке элине ушинтип эки жака басып жүрө берсин. Эми азыркы жаш улакчыларга эмне деп айтат элеңиздер? Кандай насаат берет элеңиздер? Кантип чабыш керек? Азыркы балдарга ушу аксакалдардын сөзүн алса, туура жүрсө, чекпесе, ичпесе, жакшы чабат балдар. Кичине спорт менен алек. Спорт менен алек болуп. Илгери спорт жок эле, азыр спорт деген бар. Кандай тренировка кылам десе, кылат. Шарт бар азыр. Шарт бар. О маалда биздики тренировка жок эле да, биз жөн эле аттын үстүндө эле жүргөнбүз да. Колхоздун иши, кой кыркыш. Кой кыркат элек. Бул ак койду кыркып атып, белдери күйүп кетти. Ошо койду алдыңкы кыркымчы болот элек. Сөз алып кыркат элек да. Сиз эмне деп насаат айтат элеңиз? Эми мен балдарга Кечиресиз, аба, азыр сиздердин сөзүңүздөр жаш улакчылар сөзсүз көрөт да. Мына азыр, кудай кааласа, интернетке чыкса, сөзсүз көрөт. Сиздердин айтымыңыздар менен мындай тарбия алат да. Ошон үчүн сиздердин насаатыңыздар зарыл. Мен ушу жаш балдарга айтат элем. Бири бири менен каршылашпаса, бири бири сөөгөндө бирин бири сөөсө, Эңилгенде ал сени эңилгенде ат салбаса, ошол балдар жакшы улакчы чаап кетет. Бири бирине кайрымдуу болуп, жакшы болсо, бир улакта бирөө чапса, кийинкисинде ого эми очур келип калат. Ол мешать этме болуп калат. Бири бирине өчөшүп. Бири бирине өчөшүп. Ошондой өчөшпөй, алың бериң менен чапса, азыркы балдар бар. Чапчу балдар бар, калган балдар жүдө. Эми чаап атышат. Аттар кылданып кетти балам азыр. Бери жакта кала бир жаш балдар бар, тил албайт. Жөн эле ат сала берет, нарака берака. Чаппай эле. Чаппай эле. Ол ала албайт өзү улака. Ал чуга мешать кылат да. Мешать кылат да. Ошо ошогондорду кой деп, ал бул деп коебуз да эле улака барсак. Айнанайындар, ат салбагыла, тура тургула. Алиги улак көтөрүлгөндө барып талашканга салса болот. Ол жөн эле салып өтүп кетет тебелетип эле. Али атын көрүп эле, курс аттарды көрүп эле. Ушундай балдарды айтар элек эми, ошондой кылды койсо. Деп калдыңыз да, атты сизге ким саяпкерлик, ким саяпкер эле? Ким таптап берет эле? Мен атты бир акам бар эле, өлүп кетти. Өзү менен бир тууган элем да. Ошо киши жакшы таптап, жакшы карап берет эле. Багып берет эле. Мен эми ушу Жылкыда талаада колхоздун малында жүрдүм да. Жылкыда жүрдүм. Экөөбүз бирге жүрдүк. Ондо ошол атты ушул жака алып келип багып, өзү чөлдө турат эле. Анан суутуп, саздап коет эле, анан чабышка калганда өлүп берет элек да. Даяр атты чабат экен да. Даяр атты чабат элек да, анан эми ушундай. Сизге ким таптатып берет эле? Бизге мына жерде Рустам деген акабыз бар эле. Ушул мага Бир ат берген. Кулума эки ат берди. Кулума берсе, ям жакшы аттарды берди. Мен мынанча пул берем десе, болду ошончо пулга деп берди. Ушул адамга мен түбөлүктүү ыраазымын. Ушул киши берген ат менен көп жерде атым таанылды. Бир ат мына кишилер, бир кашкат алганымда мына кишилер зорлуктап калды, мен албайм деп калдым. Арыпжан деген палбан киши бар, ана ал лаңгарды. «Э, атты бошоткула» деп кыйкырып турат. Анан бул киши Абдылла деген бир акабыз бар. Бул киши Усман ака, ошол ат берген киши. Ошо чакырып алды мени. Атым минип турат элем өзүм. Ошондо жаңы сыйып эле азыр ака. Жаңы эле да. Жаңы эле. Анан төштө Кашкар. лаңгарды улак чаап атабыз да. Анан чакырып алышты. Мен келдим анан. Жалгыз уул элем. Анан үйгө эми ат алам деп айтканым, апам эле бар, атам жок. Кеткем да улакка. Атым жок анан. Бир маалда анан булар зорлуктап калды. Анан ого чейин эле анан о Карасөгөттө бир жерде бар эле, мама, ушул атты алып бербейсиңби мага деп калды. 25 000гө берет, алып бересем, ала бересиз деди, ала берем деди. Анан 25 000 чоң акча. Ондо чоң акча. Ондо чоң акча. Анан баягы жерде анан булар мени чакырып алды. Чакырып алып, төшкө түшүп отурабыз. Анан булар урушуп калды мени. Анан баягы ат берген киши, «Эй бала», деди. «Ушул ат кеткенден кийин өңүрү сүйлөп каласың. Ал ушул атты», деди. Ака, мен үйгө эми айтпай келдим эле. Эч кимге маслихат кылганым жок эле десем. «Ондо өзүң бил», деди. «Ал, албасаң сатам атты», деди. Анан бул Абдылла ака менен бул киши зорлуктап калды, аласың деп. «А канчага бересиз?» «Өзүң айткан 30 000ди бересиң да», деди. «Мен 30 000ге алым жетпейт ака», дедим. «Канча бересиң ондо?» деди. Анан булар, «Эй, сал түшүп бер, сал түшүп бер», дешти. Мамат өзү айтсын деле, «Болуптур, 25 000 берейин», деди. Десем, анан болуптур деп, болобу ошодо, анан аша албайсыңбы, аша албайм десем, анан колду алышты, алып беришти. Ошо атасынан калган эгар, аттын эгары, атасынан калган катты үзөңгүсү менен кошо Берди да. берди. Ушуну кийин бир ат тогур деген досум бар, атты багып жүрүп, ушу Учкун тарапта чөлдө. Баласы минип барып, наркы армияга барам деп барып, катты үзөңгүнү кестирип жүрүптүр да. Күмүш үзөңгү. Күмүш үзөңгүнү. Ушуну ушу киши, «Э, бала, Ушуну жоготтуң, төлө деген жок да. Ушундай дөөгөр киши эле. Ушул эки ат берди, экөө тең эле жашап чыкты. Ошентип аксакалдардын батасы менен чоңойдук, балам. Эми жамандык көрбөдүк, кудай кааласа. Улактан эч кандай жамандык көрбөдүк. Улактан көрбөдүк, элден жамандык көрбөдүк. Жакшылык үстүндө туулган экенбиз. Жакшылык боюнча эле жүрүп атабыз эми. Сиздердин артыңыздардан канчалаган балбандар чыкты, туурабы? Эми ошол ушуга чейинки өмүрүңүздөрдө мындай кызыктуу окуялардан айтып бериңиздерчи, ошо улакка байланыштуу. Бир эсиңиздерде калган же кыйналган, же мындай аябай жакшы бир Мен бир нерсе болгон. Немени айтайын, мына ушу биз ошентип улак чаап жүргөнүбүздө биздин колхоздун раиси жемибизден өтө берди. Колдоп турду. Колхоздун раиси. Ушу колхоздун атын чыгарып, улак чаап жүрөсүңөр силер деп. Ушуну Көкбелге барып, бир той болуп, улакка барып айтсам, аксакалдар: «Кустала, кандай раис экен бул? Ушул раиске бир доо береличи», — деп, ошол жерде аксакалдар доо берип жүрөт. Мына эми ушу партаганы да эми ол убактагы раистарды билесиң. Бир оозуңан бир арак жыттанып калса, «Бошот ананы, малдан айда бер», — дейт эле. Аттыбыз болсо агылда ошо беде жеп, колхоздун атканасында байланып турат эле. Азизов Бектемир деген киши раис эле. Раис эле. Ушул киши ошондой кылат. Колдоду. Колдойт эле. Колдоп турду сиздерди. Ошол Аттокур деген бала менин досум болот эле. Ал айдан колду койду эле. Атты бер, ошол минип барат эле да. Ошол багат эле. Анан ошол Каратай деген жерде осеменение кылган экен. Осеменение кылып алса, анан ошо раисибиз барса, беденин ар жери мындай чубалып калыптыр. Битам киши анан бул эмне чубалган? Бул салактар бир жерге бир бала байлаган окшойт деп, анан секин короого кириптир. Кирсе, о төрүнө бир качкатты байлап, акурду кылып, бедени салып коюптур. Улак жатты. Ошо ушунун аты. Менин А, сиздин атым, менин атым да. Ошол багат эле, ат багар болуп. Ошол менин досум багат эле. Анан: «Эй, чабандар, эки чабан кошо осеменение кылат экен», — чакырыптыр анан. «Берге келечи. Ана ат кимики?» десе, анан мындай кичине досум, кичине эме эле. Анан «Келдим, — дейт, — коркуп турам, — дейт, — эми урат окшойт», — деп. «Кимдин аты анау?» «Маматтын аты». «Маматтын аты сендеби?» «А, менде», — десе, анан «Бас», — деп, анан жегдерин жетелеп алды дейт. «Анандайраак барып урат окшойт деп кетип атам», — дейт. «Скиртке чык», — деди дейт. Анан «Чыктым», — дейт. Чыгып, жары мындай кичине кырк деді дейт. Анан жерден кыркып: «Маматтын атын жакшына бак, эртең ноябрларда келип мына жерде оюн болот, улак чабат, эңишке түшөт, жакшы бак, ондой эме кылбай, ошол жерде кыркып салып бак», — деп кетти дейт. Анан саарлап: «Конторго бар», — дептир. Дагы эмне деди, анан «Бардым», — дейт. «Барсам, жылкы ферманы чакыр», — деди дейт. Мамат ака деген киши эле, «Аны чакырып келдим», — дейт. Анан эмне десем, «Чакырып атат раис». Анан келди дейт. Келип: «Мамат ака, Маматтын аты мына Аттокурда экен, 2 центр жем менен таштатып бериң, атты жакшы баксын», — дептир. Ушундай раистер сыйлайт эле биз. Сыйлайт экен да. Сыйлайт эле. Эми баягы абырын алат элек да, эңиштен алат элек, ооласа эңишке чыгат элек. Жакшы адам эле. Абырды алат элек да. Ошон үчүн бизди сыйлайт эле. Эми мына улакта көп жаракатты алсаңыздар керек. Кудай кааласа, биз ончо жаракат албадык. Албадыңызбы? Албадык. Эми мына колдор кичине алды эми. Ошо колдоруңузду көрүп. Колдор кичине алды, анан калган жерин жаракат албадык, кудай кааласа. Чыгылдык эми, Уйган тебелендик. эле көч болсо, каери жаралансың? Тебелендик, башка жагын кесип болбосо. албасаң. Алла сактаса жакшы экен. Көп жерге бардык. Алла сактады. Жакшы жактары көп болот. Ошого чыдап, турмуштун өтө ылдыйына келгенде атын карап, өзүн жакшына карап. Улакка кетип атканда неме кылып, кыйынчылык болот экен да кичине аз маз. Балдарыбыз чоңойду, кудайга шүгүр, небере чеберелүү болдук. Беш кызым бар, эки уулум бар, кудайга шүгүр. Неберелерим улакка кызыгат. Балдарым бири мына кичинеси кичине чабат, чоңу эми ана көрүп атасыңар, ол Россияда жүрүп ончо неме болбой калды, эми кичине кызыгып калды ушул. Мактанасызбы? Мен сыймыктанам, кудайга шүгүр. Ушулардын озур урматтарын тең көрөйлү дейм. Неме кылып, эми биздин көрө турган малыбыз ушулар да, эми сыймыгыбыз, балдарыбыз, кыздарыбыз, баардыгын үйлүү жайлуу кылдык, кудайга шүгүр, эч камибиз жок. Эми ошо каерге барса дагы сыймыктанабыз да. Эми атын билбейм, каерге барып улак чаап келет, ошону менен сыймыктанабыз, кудайга шүгүр. Балдары деле, биз деле ошо сыймыктанып, тынч аман барып чаап көрүп келсе дейбиз, балам, ошо. Сиздерге терең ыраазычылык билдирем, ушунча убактыңыздарды бөлүп, биз менен байланышып. Эми сиздердин улакчылардын патасы жакшы тиет дейт, бир пата берип коюңуздар эми. Пата. Жыйынтыктайлы. Амин. Тән саатчылык, кары жамтык берсин, ашыңа береке, башыңа дөөлөт келсин. Не тилесең, тилегиң Алла кабыл кылсын. Амин. Алла оомадыңды берсин, балам. Аллаху акбар. Сиз да берип коюңуз. Амин, балдарым. Өмүрүңөр узун болсун, өрүшүңөр жайык болсун, келечегиңер кең болсун. Алганыңар менен тең алгыла, тең калгыла. Ар дайым кызыл жылооңордо болгула, балдарым. Ушундай элдин кыдырып, патасын алып жүрө бергиле. Рахмат. Рахмат, Аллаху акбар. Рахмат, балам, рахмат.